Бир аялдын уяттуу жерин рахаттанып көрсө, анын кызы ага харам болот деп. Мен даараткананын эшиги ачык экен, анан ичиндеги аялдын арт жагын көрүп калгам. Ошону түшүндүрүп бересизби? Аллах ыраазы болсун дейт. Арт жагын көрүп калсаң, эчтеке болбойт. Арам болот, бирок анын кыз сага арам болбойт. Фарж дахили деп коет, ички фарж. Ошол жыныстык мүчөсү ачылып, ошонун ичи көрүнсө сага аялдын. Анан жылаңач турганда жыныстык мүчөсү, ал турганда эмес, отурганда ачылып калып көрүнөт. Ошол ички мүчөсүн көрсө, жыныстык мүчө, ошонун кызы сага арам болуп калат. Ал эмес сен ошол аялың менен жашап атып, Кудай сактасын, кайненең ошентип ички авретин, жыныстык мүчөсү ичин, ички кыны деп коет муну, ошону көрсөң, анда талак түшөт автомат түрдө. Этият болуш керек. Муну көп адам билбейт, өтө этият болуш керек тууганым. Ханафи мазхаб боюнча ушундай болуп калат. Сеники жок боло берет үйлөнсөң. Эми башка таппай калып, ошол аялдын кызы эле калып аткан болсо, алам да. Ошого жанагы кээ бир артисттер, башкалар телевизорго чыгып, ошол элдерин көрсөтүшөт го. Мисалы үчүн бир кыз, бир аял чыгып туруп, телевизорго чыгып, ошо фаржын ичин көрсөтө турган болсо, ошону көргөндүн бардыгы аны кызынан да эр жок болуп калыш керек. Бир көрбөгөн, көзү көр адам эле албаса, көзү барлардын аны көргөндөрдүн бардыгы алганга болбой калыш ыктымалы бар. Бир гана маселе, эми телевизордон көргөн жөн көргөндөй эмес деп фатва чыгарышы мүмкүн кээ бирөө. Бирок эми мен бир турмуштан ажырашкан келинди жакшы көрүп калдым. Ал келин ыймандуу, акылдуу, тарбиялуу үй бүлөнүн кызы. Мен ал келинге үйлөнүп бактылуу болуусуна себепкер болуп калгым келет. Бирок ал келин айтат: сиз жакшы инсансыз. Мага үйлөнүп кеп сөзгө калууңузду каалабаймын. Башка кызга үйлөнүңүз дейт. Менин ал келинге болгон жакшы көрүүмө караганда боорум көп ооруйт. Мен бул келинге үйлөнбөй койсом тагдыр эмне болот деп сарсанаа болом. Кеңешиңизге муктажмын дейт. Ал айткан сайын сен тартылып атасың да. Тий, тий десе тийбе, тийбе, тийбе десе тий дегендей сөз. Тийбе, тийбе десе тийбе. Ошондой болуп. Анын тагдыры эмне болот? Сен кудайсыңбы тагдырын өлчөп кое тургандай? Сен өзүңдүн тагдырыңды ойлой бер, анын тагдыры кудайым бар. Сен эмне? Тагдырына жооп бергичсиңби сен? Бирок ошондой болсо дагы ага үйлөнсөң шарият тыюу салбайт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам Хадича энебизге үйлөнгөн, ага чейин эки жолу турмушка чыгып, эки күйөөсүнөн экиден төрт баласы бар эле. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдыкы. Ошон үчүн ага кыжалатчылык жок. Бирок биздин элибизде ошону көтөрө алышпайт көп учурда. Ошол турмушка чыкпаган кызга үйлөнгөн жакшы болот эле деп айтат. Шарият деле ошону айтат. Бирок эми сүйөм, болбосо өлөм деп атсаң, анда макул ага. Бирок тиги тагдырын антип айтпа сен. Тагдырды Кудайым балким сага тийбеген үчүн бактылуу болор. Каяктан билесиң?